Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 3 апрель 2023 жыл. Биз Жалал Абад облусуна караштуу Барпыдабыз. Барпыда мына ушул сатылуучу ат бар экен, туугандар. Ушул ат боюнча көрсөтөбүз. Туруп калып туугандар. Азыр качырып берип, зорго кармап келдик мына. Ассалому алейкум, аба, кандайсыз? Жакшы, бир өзү кандай? Зорго кармадык го, жаныбар, а? А, кудай. Ат боюнча катары маалымат берип кетели. Ат үч асый. Үч асый болду. Үч асый болду. Улагы таамай. Улагы тамай буюрса. Анан мен алганыма 3 жыл болду. Бул мен үйгө койгонум жок. Үйгө кое бердиңиз. Только багып улакка. Эле багып, улак эле чаптым мен. Менден мунуку ээси ошо пысында коюлган дейт ама субайлар. Үйргө. Ат мага неме, анысы билбейм азыр. Ден соолугу кандай, аба? Ден соолугу мына терисинен көрүнүп турат. Сыртынан көрүнүп турат негизи. Туяктарында айыбы жокпу? Эч кандай айыбы жок. Туяктарын дагы көрсөтүп коелу. Тик туяк. Көкүрөктөрү. Көкүрөгү дагы кеңири экен, а? Эки карыш ат го. Туяктары мына. Эми тебеленген жери улакта бардык эле атта болот. Беркинде томук сомук ишиги жок. А? Кудайга шүгүр, баары жакшы. Үстү кандай, ака? Үстү тегиз. Толло. Тола. Толло. Артынан дагы көрсөтүп коеюн сорларын. Азыр качырып берип, 20 мүнөттөн ашык кубаладык да. Мына кармаш кыйын болду. Жемде туруп, бабында туруп, кичине мен ойноктоп калыптыр да, ойноп, просто ойногусу келип калыптыр. Жылкыларга карап жүрүп калыпчы. Эме, породасы кандай, аба? Алат кыргыз жылкысы. Өзүнүн кыргыз жылкысы. Эч кандай. Бою канча, аба? 1.65, былтыр тартышкан балдар. 1.65, былтыры тартылган. Мына. Мен тартып неме кылбадым. Былтыры тартылган дейт. Айткан боюнча. Жоон экен негизи, ичи дагы, сорлар аркасы дагы жакшы нерсе экен. Жеңилби туягы? Өтө жеңил. Журкашы да дел. Азыр дагы кайтарып коюң. Тулпарды бакканбы билбей, чапканбы деди. Чаап көрдү. Чалып көрүп билет де. Жаныбар учам, учам деп эле турат да булчу. Кара, кара. Жанатан бери. Кара, кызы. Бир коер коеюнчу. Кара, кара. Көрүңүздөр да. Алдыга атырылып жургайт экен. Мына сага. Ака, оозу кичине катуураак окшойт, а? Катуу оозу. Катуу. Катуу оозу. Топко киргенде жыртып чыкса керек ондо. Ооба. Жарып. Жарып чыгып кетет. Улак ачкандан кийин жеткизбейт. Жеткизбейт. Улак таштамайынча оозун тарттырбайт бирөөгө. Оозун тарттырбайт тең, а? Өжөр экен да. Өжөр ат. Өжөр ат. Азыр жакыныраак келсин, дагы көрсөтүп эме кылайлы. Мына жаныбар. Тулпарды баккан билбей, чапкан билет дейт. Чаап көрсүн. Чаап көрүп билет тең, а? Келип, минип көрүп, чаап көрүп билесиздер. Сага. Жаныбар. Аба, эми мунун баасын канча дедиңиз? Баасын эми 500 деп атам кем. Сомго? Сомго. 500 миң сом. Кеми бар. Кеми бар. Былтыр жакшыраак акчага чыкты, берилбеген эми, аны айтпай эле коеюн. Быйыл дагы Быйыл эми ойлогон ойду кыстаган турмуш жегип, ушу сатышка туура келди. Акча керек, сатыш керек тең, а? Ооба. 500 миң сом кеми бар дейт, туугандар. Көрүңүздөр. Бирок чынында формасында, сынында аттын айыбы жок. Жакшы экен. Ушул Кара, бул жерде, ал жерде. Полностью чым кара дейт, туугандар. Андан эме ушул багылып туруп калыптыр да, минилбейчи кичине. Ошого азыр бир ойноктоп, качып, негизи үйүрү деле жакшы окшойт, аба. Баягы атка карап жүрүп калганына карагандачы, барып алып атка карап эме болот го. Эми чынын айтканда мен койбодум. Койбодуңуз да, ошого точно билбейм десеңиз, а? Мен точно билбейм. Мына жаныбар. Жалганчы болбойн эми. Ооба. Жакшы. Турасын айтканда. Турасын айткан жакшы, аба. Соодаңыз берсин. Рахмат. Жакшы жылкы экен. Мына ушундай, туугандар. Бүгүн биз Жалал Абадта, Барпыда мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.